Кудайдын чакырыгы. 3-апрель. Теңирдин ичинде сиз баарына ээсиз. Теңирдин ичинде гана сиз толуктукка ээсиз. Ал сиздин жүрөктө бийлик кылып, күнөөлөрдүн бийлигинен бошото баштаганда, анын жакындыгын сезе баштайсыз. Толуктуктун баары анда. Ал толуктап бере албай турган муктаждык жок. Дүйнөнү жаратып жатканда да Кудай адегенде адамга керектүүнүн баарын жаратып туруп, анан адамды жараткан. Азыр дагы дүйнө Кудайдын көзөмөлүндө. Андай эместей көрүнсө дагы, баардыгы Кудайдын колунда. Ыйык жазуу мындай дейт: Анткени биз көрүнгөн нерсеге эмес, көрүнбөгөн нерсеге назар салабыз. Көрүнгөн нерсе убактылуу, көрүнбөгөн нерсе болсо түбөлүктүү. Көрүнгөн жана көрүнбөгөндүн үстүнөн бийлик кылган Кудай биздин муктаждыктарды билет. Кудайдын өзүн биз көрө албайбыз. Бирок биздин кемибизди толуктоочу, жаманды жакшыга айландыруучу жалгыз гана Кудай. Биздин ичибизде күчү менен аракеттенип жаткан, сураганыбыздан да же ойлогонубуздан да артык кыла ала турган Кудай жыйында Машаяк Ыйса аркылуу муундан муунга, кылымдан кылымга даңкталсын. Оомийин.